Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынан жаңылықтарым Алмат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Кыргызстанда коронавируска кабылгандардын саны 58-ге жеткен. Бүгүн жаңы 14 учурук катталганы маалым болду. Алардын ичинен 7 Жалал-Абад областынын Сузак районунун тургундары. Калгандары Ош областынын Карасуу, Ноокат, Өзгөн райондорунун жашоочулары. Бири Ош шаарынан экен. Илдетке кабылгандардын ичинен 5 умрага барып келгендер. Башкалары коронавирус менен ооругандар менен байланышта болушкан. Учурда вирус жугузуп алган бейтаптардын баарынын абалы туруктуу. Ал эми буга чейин жандандыруу бөлүмүндө жаткан 6 адамдын 5-өнүн абалы жакшырып, палатага которулганы белгилүү болду. Теманы Акмарал Сабатар улантат. Бүгүн коронавирус илдетине кабылган дагы 14 киши аныкталды. Алар Ош жана Жалал-Абад областынын тургундары. Анын 5-ө кичи ажылыктан келсе, калгандары алар менен байланышта болгондор. Саламаттыкты сактоо министрлигинин саат 14:00 берген маалыматына караганда илдетке кабылган 58 бейтаптын абалдары туруктуу. Кечээ эле жаңы типтеги вирусту жуктуруп алгандардын 10-унун абалы оорлошуп, анын 6-ы жандандыруу бөлүмүнө жаткырылганы белгиленген. Аларга пневмония диагнозу коюлган болчу. 27 мартка карата өлкө аймагында 14 жаңы COVID-19 коронавирустун учуру катталды. Алардын 7-си Жалал-Абад облусунан Сузак районуна жана 7 учур Ош облусунан аймагында катталды. Карасуу районунда 1 учур, Ноокат районунда 3, Өзгөн районунда 3. 14 кишинин ичинен 10 аял киши, ал эми 4 эркек киши. 5 киши умрандан келгендердин арасынан ал эми 9 киши мурда катталгандар менен контактта болгондордун арасынан аныкталып отурат. Ошону менен Кыргыз Республикасынын аймагында 58 тастыкталган COVID-19 учуру катталды. Бүгүн аныкталган контактта болгон бардык жарандар менен такталып жана контакттар такталып жана алар үй карантинде дайындалды. Ошондой эле орун очокторунда атайын эпидемиологиялык жана профилактикалык иш-аракеттер жүргүзүлүп жатат. Аныкталган 58 оорулардын абалдары туруктуу деп айтсак болот. Буга чейинки аныкталгандардын 6-сы жандандыруу реанимация бөлүмүндө абалдары жакшыргандыгына байланыштуу жөнөкөй палаталарга которулду. Жалал-Абад областында 1 оорулу жандандыруу реанимация бөлүмүндө кармалууда. Белгилеп айта кетүүчү нерсе, жандандыруу бөлүмүндө түшкөндөрдүн эч кимиси өпкөнү жасалма дем алдыруу абалына түшкөн эмес. Ошол эле учурда өзгөчө абал режими киргизилген аймактарда медиктердин үйлөрүнө барып келүүсү бир жолго коюлдубу деген суроодо байма-бай берилүүдө. Себеби кырдаалга жараша коомдук унаалар каттабай калгандан бери айрым саламаттыкты сактоо кызматкерлери үйлөрүнө жөө кетип, жумушка жөө келип жатканын айтып чыгышкан. Министрлик болсо каттамдарды уюштуруп берүү үчүн медиктердин тизмесин түзүп, кам көрүп жатканын билдирген. Саламаттык сактоо министрлиги атайын буйрук дайындалды. Ал буйруктун негизинде бардык саламаттык сактоо уюмунун мекемелеринин жетекчилери өздөрүндө иштеген медициналык кызматкерлерин жеткирүү боюнча транспорт дайындаш керек. Андан сырткары комендатурадан ошол транспортко пропуск алыш керек. Бүгүнкү күндө ал приказды аткаруу боюнча биздин националдык госпитал 8 микроавтобус салып өзүнүн кызматкерлерин үйлөрүнө жеткизип жана жумушта жеткизип келип атат. Ал эми Бишкек шаарынын мэриясы дагы кечээ күндөн баштап ошол шаарда иштеген медициналык кызматкерлердин бардыгын атайын микроавтобустар менен жумушуна жеткизип жана үйүнө жеткизүү иш-чараларын баштады. Коронавирустун очогу чыккан аймактарга медиктер милдеттүү түрдө жиберилиши мүмкүнбү деген суроо да берилүүдө. 2 күн мурда жаңы типтеги вирус катталган областтарга бир нече медиктен турган тайпа кесиптештерине жардам берүү үчүн өз эрки менен учуп кетишкен болчу. Пользуясь случаем, я хочу выразить благодарность всем медицинским работникам, которые сегодня работают в этих очагах инфекции, которые работают на пунктах въезда, которые работают днем и ночью в составе мобильных бригад. Если будет необходимость, конечно, все медицинские работники будут привлекаться к работе по оказанию помощи населению страны. Мындан тышкары буга чейин тыштан учуп келген учактын бизнес-классындагы жүргүнчүлөр обсервацияга алынбай калганы тууралуу маалыматтар тараган болчу. Бүгүн эртең менен алар табылып карантинге алынганы белгиленген.
Один пассажир бизнес-класса, он на обсервации, был направлен на обсервацию. Да, действительно, другой пассажир бизнес-класса неопределенным причинам не был направлен на обсервацию и явился на свое рабочее место. Он был уволен со своего рабочего места. Сотрудникам, которые допустили этот факт, работающих на пунктах въезда, приняты меры административного воздействия. Но должны были быть приняты меры административного воздействия. Но в связи с тем, что есть необходимость нахождения этих сотрудников на своих рабочих местах, проведен инструктаж о неповторении данных случаев и о недопущении в дальнейшем таких фактов. Ошондой эле кошуна Өзбекстанда 11 медик милдетин аткарып жүрүп коронавирус илдетин жуктуруп алганы коомчулукту чоочутууда. Андыктан Кыргызстанда өзгөчө COVID-19 очогу катталган аймактарда саламаттыкты сактоо кызматкерлери канчалык корголгон, тиешелүү коргоочу каражаттар жетиштүүбү деген суроо байма-бай берилип жатат. Для сохранения жизни и здоровья медицинских работников, для обеспечения риска заражения медицинских работников, в первую очередь обеспечиваются те медицинские работники, которые находятся у нас на передовых. И средства массовой информации вчера передавали в Джалалабадской области, вот наши медицинские работники работают, говорили о том, как они работают. И они были в полном обмундировании, которое необходимо для работы в этих очагах. С республиканской инфекционной больницы тоже доктора сами проводили съемки. Они тоже рассылали по социальным сетям для того, чтобы показать, что у них, что они в первую очередь обеспечиваются средствами индивидуальной защиты. Өлкөдөгү 58 бейтаптан тышкары чет мамлекеттерде жүрүп жаңы типтеги вирус жуктурган аныкталган дагы 5 кыргызстандык бар. Араб Эмираттарында бир киши болсо, Испания өлкөсүндө да бир киши. Ал эми Пакистанда 3 кыргызстандык бар. Алар ал жака даватка барышкан. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда алардын баарынын абалдары туруктуу. Ошондой эле учурда илдеттин жайылып кетүүсүнүн алдын алып, баардык аракеттерин көрүп жаткан тиешелүү мамлекеттик органдар коомчулукка өтүнүч менен кайрылууда. Ал талапка баш ийип, көчөгө чыкпай туруу, обочолонуу, гигиенаны сактоо. Акмарал Сабатар, Самат Өлөтахунов, НТС. Кыргызстандын айрым аймактарында коменданттык саат киргизилген экинчи түндө эреже бузган 146 адам милиция бөлүмдөрүндө жеткирилди. 12 унаа айып аянтчасына токтотулду. Бишкек боюнча тартип бузгандардын саны 146 жеткен. Кармалгандардын 13 аял, 133 эркек. Алардын ичинде бир чет элдик жаранда бар. Бул тууралуу Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев билдирди. Ал эми Ош областында коменданттык саат убагында 44 адам кармалды. Өзгөчө абалда режимге киргизилген аймактарда күндүз көчөгө чыккан адамдардын да санын азайтуу максатында чектөөлөр киргизилип жатат. Алар тууралуу кененирээк Айбек Бибосунов айтып берет. Коменданттык сааттын эрежесине баш ийбей көчөгө чыккандардын саны өлкө боюнча бир күн мурдагы көрсөткүчкө караганда азая түштү. Кечки 8:00 кийин үйүндө отура албаган 241 адам милиция тарабынан кармалган. Бишкекте 146, Ошто 22, Жалал-Абадта 24, Сузакта болсо 29 жана Кара Сууда 20 адам. Ал эми Оштун Ноокат районунда эреже бузгандар катталган жок. Коопсуздукту сактоо максатында бардыгы болуп 117 пост каралган. Алардын ичинен чоң блокпосттор 15, санитардык карантин посттор 26, кичине блокпосттор 76. Бишкек шаарынын аймагында дезинфекция жүргүзүү үчүн карантиндик зоналар түзүлүп, тосмолор коюлду. Булар Ахунбаев, Чапаев, Жаш гвардия, Жибек жолу, Осмонгул, Салиева, Курманжан Дыткы, 7 апрель көчөлөрү. Шаардагы ар бир көчөлөр дезинфекциянын алынып, бүткөн соң башка көчөлөргө которулуусу каралган. Бишкек шаарында коменданттык саат өкүм сүргөн учурда унааны мас абалында башкарып бара жаткандар да болгон. Алар милиция кызматкерлерине баш ийбей, акырында табелдик куралдан асманга 2 жолу ок атылып анан токтотулган. Эскертүү иретинде асманга 2 жолу ок чыгаргандан кийин мас абалдагы жарандар баш ийип кармалган. Алар Бишкек шаарынын тургундары экенин аныкталып, Ленин райондук ишкер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине 355 беренесине бийлик өкүлүнө каршылык көрсөтүү менен катталып текшерүү иштери жүргүзүлдү.
Бүгүн дагы Бишкектин бир нече көчөлөрү жабылып, калаанын борбордук бөлүгүнө өтүүгө мүмкүн эмес. Шаардын коменданты Алмазбек Орозалиевдин билдиргенине караганда, бул көрүнүштөрдүн бардыгы негизги көчөлөрдү дезинфекциялоо менен байланыштуу. Мисалы, азыр Бишкек шаарынын мэриясы чийген картага сиздердин көңүлүңүздөрдү бурам. Мисалы ала турган болсок, бул 7-апрель көчөсү Ахунбаевга чейин жабык болот. Ахунбаевтан баштап Чапаев көчөсүнө чейин, Чапаев менен ылдый түшүп, Жаш гвардия бульварынан да ылдый түшүп Жибек жолго чейин. Ал эми Жибек жол болсо кайрадан 7-апрель Алмата көчөсүнө, же болбосо Аламүдүн базарына чейин жабык болот. Ушул кызыл сызыктын ичине унаа менен кирүүгө мүмкүн эмес. Бул жерге ушул штабта иштеп жаткан, өзгөчө абал режимде иштеп жаткан адамдар гана кире алат. Мындан тышкары, эгер сиздин ичинде жумушуңуз боло турган болсо, жөө өтсөңүз болот. Болгону жумушуңуздан справка, же болбосо кандайдыр бир документ көрсөтүшүңүз керек болот. Мындан тышкары, Кырдаал боюнча өкмөт башчы Мухаметкалы Абылгазиев да билдирме таратып, өзгөчө абал режимин эске алып, улгайып калган адамдарды иштен толук бошотуу керектигин, ошондой эле коомдук транспорт токтотулгандыктан ар бир мамлекеттик орган жумушка чыккан кызматкерлерин ташууга милдеттүү деп билдирди. Өкмөт дүкөн жана дарыканалар үчүн дагы жаңы эрежелерди киргизди. Министрлер кабинетинен билдиришкендей, эми ар бир сатып алуучуга 5 чарчы метрден кем эмес жер туура келиши керек. Алсак, дүкөндүн аянты 100 чарчы метр болсо, ага бир учурда 20 киши эле кире алат. Бул эреженин сакталышына дүкөн жана дарыкана администрациясы жоопту. Жалпы Ош областынын аймагында, Ош шаарынын аймагында криминогендик коомдук саясий кырдаал туруктуу жана комендатуранын көзөмөлүндө. Ош шаарынын жана Ош областынын Ноокат Карасуу райондорунун коменданты Малик Нурдинов да маалымат берди. Аталган аймакта да күндүз көчөгө чыккан адамдардын санын азайтууга аракеттер жүрүп, чектөөлөр коюлуп жатат. Мамлекеттик ишти, менчик, мекеме ишканалары болобу чектөө киргизгиле. 10 киши болсо 4-төө. Мындай мазмундуу иштеген 4-төөнү, мазмундуу иши бир мындай узкий профиль деп коет, ошо иштегендер элге мындай тоскоолдуксуз ишкете турган акыбалга келсек. Ал эми пропуск алгандарга да кайрылып кетейин. Пропуск алган алып алып эле кеңири шаарда жүрө бериш болбойт. Бүгүн эртеңден дагы бир бул методикасын ойлонуп атабыз. Бул пропусктар боюнча дагы мындай определённый чектөө болот. Жалал Абад областы боюнча коменданттык сааттын 2-чи күнүндө 11 кылмыш катталган. Алардын бири коронавирус жөнүндө жалган маалымат таратуу боюнча. Мен жогоруда айтып кеткендей, бир суткалык жалпы кылмыштуулукка катталган бир факт бар эле. Бүгүнкү күндө жалпысынан 6 факт катталган. 6 факт бул WhatsApp соц тармактарда телефон аркылуу жалган, тастыкталбаган, аныкталбаган маалыматтарды таратуу. Бүгүнкү күндө 6 факт бар. 6 факт боюнча жалпы материалдар каттоого алынып, териштирүү жүрүп атат. Бирок 6 факт боюнча да кишилер аныкталган. Бүт бар боюнча тиешелүү иш-чаралар жүрүп атат. Жалал Абад областында дагы өзгөчө абал режими киргизилген аймактарга кирип чыгуу боюнча суроолор көп болуп жатыптыр. Комендатура тарабынан жумушу бар адамдардын тизмеси такталып жаткандыгы айтылды. Шаар жана Судак району боюнча мекеме ишканалары тизмелерин тактап атабыз. Себеби ар бир мекеме, айрыкча чоң мекемелер, өзүңүздөр билесиздер, сандары көп, ар бир пропуск сурантат. Биз ошо мекемелер менен, жетекчилер менен сүйлөшүп, тизмелерин карап, мүмкүн болушунча ошол кызматкерлердин пропуск алуусу, автоунаалар менен кирип чыгуусуну чектөө коюп атабыз. Кээ бир учурларда техперсонал балким кээ бир мекемелерде арбы болушу мүмкүн, бирок ошолорду чектөөлүү гана машина менен, мүмкүн болсо эртең менен алып келип, кечинде кайра чыгып алып чыгып кете тургандай шарттар менен сүйлөшүп, ошол автоунааларга гана пропусктар жазып берип атабыз. Өзгөчө абал режиминин жана коменданттык сааттын эрежесин бузгандар жоопкерчиликке тартылат. Мисалы, кечки саат 8:00 кийин көчөгө чыккандар коменданттык саат убактысы аяктаганга чейин, тагыраагы таңкы 7:00 чейин кармалат. Эгер кармалган адамдын жанында өздүгүн тастыктаган документ жок болсо, анда аны күч органдары 3 суткага чейин кармап турганга укуктуу. Айбек Бийбосунов, Диас Сакимбаев, НТС. Ал арада Жогорку Кеңештин айрым кызматкерлери башкаларга үлгү болгондун ордуна, тескерисинче өзгөчө абал режими киргизилген алгачкы түндө эле эреже бузуп, ал тургай тартип сакчыларга кол көтөргөнгө чейин барганы айтылды.
Бұл оқия 24 марттан 25-ні қараған түні Бишкек шарында қатталған. Анда Toyota Land Cruiser машинасы менен бара жатқан жоғарғы кеңештен ел аралық іштер, қорғау жана қауіпсіздік бойынша комитетінің бөлімінің басшысының орынбасары Эрнест Молдошев инспекторлардың тоқтатқанына башыбе қаршы тілкемінен қатып жөнеген. Бишкек шарындық патрульдік милицияның қызметкерлері аның артынан қуып отырып, Абдрахманов көшесінен араң тоқтатқан. Ал жерде екі тараптың ортосында чыр чығып, жоғарғы кеңештің қызметкері бір тескөчінің көзін чұқып сала жаздаған. Орысына чыдаған инспектор жерге отырып қалғанда Эрнест Молдошев аны өртекпеге алаштаған. Бейбашты бірнеше тәртіп сақшы араң тоқтатышып, қала милициясының уақытылы қармаушы жайына жеткірілген. Жергілікті сайттардың малыматтары бойынша қол салған адам мас ауалында болған. Бұл оқиядан кейіне Бишкек шаһардық патрульдік милицияның жабырқаған қызматкері ауруханаға жатқырылған. Ал эми аны сабаған жоғарғы кеңештің ел аралық іштер, қорғау жана қауіпсіздік бойынша комитетінің бөлімінің басшысының орынбасары Эрнест Молдошев Свердлов райондық сотының шешімімен кеше үй қамағына шыққан. Айрым маалыматтарга караганда Эрнест Молдошев генерал-майор чек ара кызматынын мурдагы төрагасынын уулу. Бүгүн парламенттен кабарлашкандай Эрнест Молдошев жаңжал салганга чейин бир күн мурда 23 март эле өз ыктыяры менен жумуштан кеткен. Коронавируска байланыштуу жалган маалымат тараткандарды кармоо улантылууда. Кечээ УКМК менен ички иштер министрлиги тарабынан биргеликте жүргүзүлгөн ыкчам иш чаралардын жыйынтыгында эки жаран кармалды. Алардын бирөө Баткен областындагы кырдаалга байланыштуу чындыкка дал келбеген маалыматты тараткан. Экинчиси социалдык тармактар аркылуу Кочкор районундагы санитардык карантиндик посто укук коргоо органдары паспортту текшербестен 200 сом алып коюп берүүдө деген билдирүү жасаган. Экөө тең профилактикалык иш чаралар өткөрүлгөн соң кылган ишинен туура эмес экенин мойнуна алып кечирим сураган. Учурда алардын кылган ишине укуктук баа берүүгө багытталган иш аракеттери жүрүп жатат. Эскерте кетсек, жалган маалымат тараткандар мыйзам чегинде жоопко тартылат. Баткен областынын Кызылбел айылынын тургуну Мурзакаримова Гүлнара жана 1984 жылы туулган Нарын областынын Атбаш районунун Ачакайыңды айылынын тургуну Жумагулов Эрнис аныкталды. Белгилей кетсек, Гүлнара Мурзакаримова Баткен областында коронавирус боюнча кырдаалга байланыштуу жалган маалыматтар тараткан. Ал эми Жумагулов болсо соц тармактар аркылуу Кочкор районундагы Кочкор санитардык постунда укук коргоо органдарынын кызматкерлери паспортту текшербестен 200 сом алып коюп берүүдө деген маалыматты тараткан. Мурза Каримова жана Жумагулов менен профилактикалык иш-чаралар өткөзүлгөн соң алар кылган ишинин туура эместигин мойнуна алып жалган маалымат бергендиги үчүн кечирим сурашты. Учурда алардын кылган ишине юридикалык баа берүүгө багытталган иш-аракеттер жүрүп жатат. Кыматтуу баткен элим, кечээ WhatsApp'тан берилген маалыматтар туура эмес берилип калыптыр. Мен негизги эле айтайын деген оюм кечээ Баткен областы ооруканадагы иштеп жаткан ак халатчындар үйлөрүнө таркашты эле ошону айтайын деген мен ошон үчүн кыргыз элинен кечирим сураймын. Анан азыркы убактагы карантин жаткан жарандардын акыбалдары жакшы. Медициналык кызматкерлер өздөрүнүн жардамын берип турушат. Дагы бир жолу кыргыз элинен кечирим сураймын. Сиздер паника калдырбаңыздар, сиздердин бир гана жардамыңыздар үйдөн чыкпооңуздарды суранам. Эл аралык валюта фонду Кыргызстанга коронавируска каршы күрөшүүгө 120 миллион 900 миң доллар бөлмөй болду. Бул уюмдун аткаруу кеңеши чукул финансылык колдоо сурап биринчи кайрылган өлкөнүн өтүнүчүн канааттандырды. Кредит вируска каршы күрөш жана бюджеттеги тартыштыкты жоюуга багытталат. Эл аралык валюта кору пандемия башталгандан бери өлкөлөрдүн ичинен биринчилерден болуп Кыргызстанга чукул кредит берип жатат. Коронавирустун айынан өлкөнүн макроэкономикасы жана каржы саясаты катуу жабыркап 400 миллион долларлык чыгымга учурууда. Уюмдун башкаруучу директорунун айтымында COVID-19 пандемиясы кыргыз экономикасына катуу сокку уруп, шашылыш төлөй турган тармактарда акча тартыштыгы келип чыкты. Иштеп жаткан бардык тармактар вирустун айынан токтоп калды. Ушундан улам эл аралык валюта фонду тарабынан шашылыш насыя бөлүнүүдө. Данный кредит на льготных условиях. Эл аралык валюта фонду тарабынан бөлүнгөн насыя жеңил
жеңілдетілген шарт менен берілді. Қаражат өлкөрін бюджетін қолдауға жұмшалат. Барыз түшініп тұрғандай, пандемияның чығышы Қырғызстандың макро және микроэкономикалық көрсеткіштерін нашарлатып, бұл жол менен 400 миллион АКШ долларды баланған төлем балансындағы айырмашылықтарды көрсетті. Ушул тапта Қырғызстандың өкіметі эмгек ақылар, жөлек пулдар бойынша барлық төлеулерді және бюджеттің басқа шығашаларын қаржылауларды өз уағында жүргізуді. Мұндан ары да біз бұл милдеттенмелерді атқаруға барлық күчүбүздү жумшайбыз. Президент Сооронбай Жээнбеков Дүйнөлүк банкка Кыргызстандагы кырдаалды эске алуу менен өлкөдөгү долбоорлорду каржылоо маселесине түзөтүүлөрдү киргизүү мүмкүнчүлүгүн карап чыгууну сунуштады. Бүгүн мамлекет жетекчиси Дүйнөлүк банктын Кыргызстандагы кеңсесинин башчысы Болорма Амга Базар менен жолугушту. Президент аймактагы башка өлкөлөр менен катары Кыргызстандын экономикасы да коронавирус инфекциясынын жайылышынан улам жабыркап жатканын билдирди. Болорма Амга Базар бул багытта өлкөнүн тийиштүү мамлекеттик органдары менен активдүү иштер жүрүп жаткандыгын белгилеп, башка долбоорлорго жумшалчу каражаттын бир бөлүгү саламаттык сактоо түзүмүн колдоого бөлүштүрүү маселеси чечилгенин билдирди. Ошондой эле Кыргызстандагы пандемиянын алдын алууга багытталган коронавируска чукул жооп кайтаруу долбооруна каражат бөлүү боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Болорма Амга Базар Дүйнөлүк банк тарабынан коронавирус илдети менен күрөшүү үчүн өнүгүп келе жаткан өлкөлөргө жалпы бюджети 160 миллиард долларды түзгөн көмөк көрсөтүү фонду түзүлгөнүн билдирди. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча атайын эсепке чогулган каражат 48 миллион 300 миң сомго жетти. Республикалык штаб акчанын ачык айкын чогултуу үчүн онлайн ресурс киргизди. Ал Help Check It COVID Check It KG деп аталат. Эми жеке жактар дал ушул портал аркылуу ыктыярдуу түрдө каражат которуу үчүн электрондук капчык, уюлдук же интернет банкинге болушу кажет. Иштелип чыккан онлайн ресурс келип түшкөн акчанын жалпы көлөмүн кароого өөлгө түзөт. Ал эми юридикалык жактар банктар аркылуу ыктыярдуу түрдө төлөмдөрүн жүргүзө алат. Бул эч кандай комиссиясыз ишке ашырылат. Кыргызстан Кытай чек арасы аркылуу жүк ташууну жандандырууга белсенүүдө. Кошуна өлкөгө тийиштүү нота жөнөтүлгөнү белгилүү болду. Бул тууралуу вице-премьер-министр Эркин Асрандиев билдирди. Кыргызстандын тиешелүү мамлекеттик органдарына даярдык иштерин жүргүзүү тапшырмасы берилди. Жүктү Торугарт жана Эркештан пункттары аркылуу өткөрүү пландалууда. Кыргызстандык жүк ташуучулар үчүн шарттарды түзүү керектигин эске алуу менен бул процесстин механизмдерин жана алгоритмин иштеп чыгуу тапшырмасы берилди. Маалым болгондой, эки өлкөнүн ортосундагы чек аранын жабылышы жеңил өнөр-жай жана текстилдик өндүрүштүн ишмердүүлүгүнө жабдууларды ташууга кыйла таасирин тийгизген. Анткени кийим-кече тигүүгө керек болгон чийкизаттын 80-90 пайызы жана фурнитуранын басымдуу бөлүгү Кытайдан ташылып келет. Ал эми Казакстанда эпидемиологиялык абал оор бойдон калууда. Кече ал жакта коронавирустан уламы бир аял каза болду. Маркум Акмала областынын 64 жаштагы тургуну экени кабарланды. Кошуна өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрлиги берген маалымат боюнча бейтап өпкөсүнүн эки тарабы сезгенип, дем алуусу жетишсиз болуп, мындан тышкары кант диабети, өнөккөт жүрөк кан тамыр оорусу күчөп, кан басымынын жогорулашынан улам көз жумган. Бүгүнкү күнү Казакстанда коронавирусту жуктургандардын саны 124 жетти. Анда Нур-Султанда 60, Алматыда 48, Карагандада 4, Жамбыл менен Атырауда 3, Чымкентте 2, Акмола, Алматы, Актобе. Түндүк Казакстан областарында бирден адам бул илдет менен жабыркап жатат. Кошуна өлкөлөрдүн ичинен Өзбекстанда да коронавирустан бир улгайган киши көз жумганы кабарланды. 72 жаштагы адам кече эле ооруканага түшкөн. Ошол эле күнү кечинде лабораториянын анализдери анын коронавирусту жуктуруп алганын көрсөткөн. Ал COVID-19 илдетин Түркиядан келген кызынан жуктуруп алган. Бейтап буга чейин кант диабети, жүрөк оорусу сыяктуу бир топ илдеттен дарыланып жүргөн. Ал бүгүн таңкы саат 4:30 инфаркт болуп көз жумган. Өзбекстанда коронавирус жуктурган алгачкы учур 15 мартта катталган. Анда бейтап аялдын Франциядан келгени маалым болгон. Бүгүнкү күнгө карата кошуна өлкөдө бул ооруну жуктургандардын саны 83 жетти. Алардын арасында 11 дарыгер бар экени кабарланды. Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев бейтаптарды дарылоо учурунда коронавирусту жуктуруп алган ак халатчандарга бир жолу 100 миллион сум АКШ валютасы менен алганда 10 миң доллар төлөнө турганын билдирген. Ал эми бул илдетти жуктуруп алгандар дарыланып жаткан ооруканаларда иштеген эпидемиолог, врачтарга 25 миллион сум, медайым лаборанттарга 15 миллион, санитардык кызматкерлерге 10 миллион сум төлөнө турганы убадаланган.
Кыргызстанда болсо медицина кызматкерлери элде коронавирусту жугузуп албоо үчүн үйдө олтурууга чакырышууда. Бул жолу Республикалык жугуштуу оорулар бейтапканасынын жандандыруу бөлүмүндө иштеген дарыгерлер видео кайрылуу жасашты. Мында врачтар жарандарды обочолонууга аракет жасоого үндөшүп, ооруканада силерди көргүбүз келбейт деп билдирген. Белгилүү болгондой, коронавирусту жугузуп алганына 4 бейтап азыр дал ушул жугуштуу оорулар Республикалык клиникасында дарыланып жатышат. Здравствуйте, уважаемые кыргызстанцы! Урматтуу кыргызстандыктар, биз жугуштуу оорулар клиникасынын жандандыруу бөлүмүнүн эмгек жамааты сиздерден жардам сурайбыз. Сиздердин жардамыңар, силердин үйдө отурганыңар коронавирус инфекциясынын жайылышына бөгөт коюу үчүн адамдардын бири-бири менен карым-катнашын токтотуу керек. Мен дагы үйдө отургум келет. Биз 5 күндөн бери күнү-түнү нөөмөттө иштеп жатабыз. Силер түшүнүү менен мамиле кыласыңар деп ишенем. Өлкөдө жөн жеринен өзгөчө абал, өзгөчө кырдаал режимдери киргизилген жок да. Коронавирусту жуктуруп албаш үчүн оорунун алдын алуу чаралар, эрежелерин сактаңыздар, суранам. Сиздерди бул жактан, ооруканадан көргүм келбейт. Чоң рахмат сиздерге. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Алдыдагы демалыш күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Гигиенаны так сактап, үйдөн чыкпаңыздар.